Өзгөн районуна караштуу Жалпакташ айыл аймагынын Тажиниса Турдубаева атындагы орто мектебинин мугалими Зыяпат Жолдошова мектепте акыркы иштери менен алектенүүдө. Бүтүрүүчү класстардын кагаз иштерин жыйынтыктап жатат. Ал физика информатика сабагын жумасына 20 саат менен иштеп 33 миң айлык алат. Бул жыл соңунда эмгек көргүү акысын 80 миң сомдон ашуун колуна алып, аны үй бүлө менен эс алууга жумшайын деп ниеттенип турат. Мынал 30 айлыктарыбыз жакшы. 2-3 жылдан бери аябай жакшы алып атабыз окуткан сааттарыбызга карата. Биздин жайкы эс алуубузга дагы, нар жак бер жакка саякаттап келгенге дагы аябай жакшы мүмкүнчүлүктөр жаралды. Себеби айлык акынын көбөйгөндүгүнө байланыштуу. 80 миңден жогору 30 айлык алдым. Мен ушу бала чакам менен үй бүлөм менен ушул 30 негизинде көлгө барып эс алгым келет. Балдарыма көлдү көрсөтүп, өзүм дагы көлгө барып эс алганы пландап жатам. Аталган билим ордосу тоолуу аймакта жайгашкандыктан мугалимдер көбөйтүлгөн чене менен эмгек өргүү акысын алышып баары кубанып турушат. Анткени бийик тоолуу аймак деп эске алынып 68 күнгө өргүүгө чыгышат. Ага жараша эмгек өргүүсүнүн акысы да көбөйтүлөт. Бийик тоолуу район болгондуктан бизге 12 күн кошумча. Ошондуктан бизге аябай жакшы эле финансылык жардам бул быйыл 90 миң акча чыгып, мен аябай кубанып отурам. Анткени мен бул эң чоң керегиме жарады. Баламдын окуу төлөмү жакындап келип калгандыктан ошону алдын ала төлөп алдым. Мектеп директору Толгонай Алиеванын айтымында жума башында мугалимдердин баарына эмгек өргүү акысы карталарына түшкөн. Эң эле аз дегени 50 миң сомдон баштап 130 миң сомго чейин төлөнгөн. Агартуучулар жылына бир жолу алуучу эмгек өргүү акысын Ысык Көлгө же башка аймакка барып эс алууга жумшап, кийинки жаңы окуу жылына дем күч топтошот. Анткени быйыл канааттандыраарлык каражат алышып ыраазычылыгын билдиришүүдө. Мен окутуучумун, биологиядан 10 саат сабагым бар, анан мүдүрмүн. Мен 127 миң акча алдым. Аябай сүйүнүп, мына аттестаттарды тапшыргандан кийин биз көлгө үй бүлө боюнча кетип атабыз. Өкмөткө ыраазычылык билдиребиз. Себеби ушунча Кыргызстан боюнча канча миңдеген мугалим аябай сүйүнүп, кубанычка батып, көп акчаларды алып сүйүнүп турушат. Тоолуу аймакта мугалим тартыштыгы өткөн жылы байкалган эмес. Анткени акыркы 2 жылдан бери айлык акынын жакшырышы менен көптөгөн жаш мугалимдер мектепке кайткан. Учурда аталган мектепте 100% кадр жетиштиги жоюлган. Самара Асанова, Уран Адишев, ЛТР, Ош облусу.